2020 жылы жайында коронавирус пандемиясы Кыргызстанда күчөп турган убакта дарылоого керектүү, башкача айтканда тромбтун пайда болушуна тоскоол болуучу заттардын тизмеси камтылган протоколду кайсы бир аткаминер бир айдан ашык иш бөлмөсүндө жашырган. Бул тууралуу пандемиянын кесепети боюнча комиссиянын иликтөөсүндө белгилүү болгондугун вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева билдирди. Коронавирусту дарылоо боюнча номер 3-чү протокол былтыр май айында иштелип чыкса, июнь айынын ортосунда чейин дарыгерлерге берилбегендиги билдирилди. Вице-премьер-министр сөз болуп жаткан жетекчинин аты-жөнүн тактаган жок. Ал боюнча маалымат укук коргоо органдарына берилерин жана укуктук баа берилерин кошумчалады. Буга чейин коронавирус пандемиясы Кыргызстанда күчөп турган кездеги жоготууларды жана сырттан келген гумжардамдын бөлүштүрүлүшүн иликтеген мекеме аралык комиссия иш жүргүзгөн. Мындан сырткары бул ишти финансы полициясы да иликтеп, мурдагы өкмөт жетекчилерин суракка чакырган болчу. Үчүнчү протокол боюнча билесиздер, ошол жазында антикоагулянттар кирген үчүнчү протокол түзүлгөн. Ошол үчүнчү протокол 15-майда чыкса, негедир 15-майдан 18-июнга чейин ошол үчүнчү протокол доктурларга берилбей, саламаттык сактоо министрликтин ошол кызматкерлерин кабинетинен чыкпай, бир айдан ашык ошол жерде мындай бюрократиябы же башка бир себептер менен би жарыяланбай турганда ошол кармалып туруптур да.